Проблемалуу кредит алуучулардын тизмесине кирип калуу оңой эле. Буга кредит алып жатканда бир эле катардагы катаны кетирүү жетиштүү. Ал кандай каталар? Бул туурасында Капиталдын улуттук банк менен даярдаган Финсабат рубрикасында. Финансылык кредиттик мекемелерге кайрылганда ишенсең дагы текшер деген алтын эрежени кармануу керек. Айрыкча алгачкы кадамдардан катар кетирбөө зарыл. Баарынан дагы кредиттик келишимди окубай туруп ага кол койбоңуз. Болбосо сиздин дагы банктын дагы убактысы нервин алышы мүмкүн. Алгач келишимге кол койордо, анда банк рекламалаган үстөк пайыз жазылганына көңүл буруңуз. Баарынан да ал кайсыл суммадан жана кандай эсептелерин билип алыш керек. Мыйзам боюнча үстөк пайыз кредиттин калган бөлүгүнө карап саналат. Кредиттин бардык суммасына үстөк пайыз саналышы мүмкүн эмес. Анын тийиштүү бир бөлүгүн төлөгөн же төлөбөгөн болсоңуз дагы. Комиссиялык топтомдордун көлөмүн дагы тактап алыңыз. Анткени комиссия канча чоң болсо, төлөм ошончо чоң болот. Кандай милдеттүү төлөм бар экенине көңүл бургула. Ошондой эле келишимде айып санкцияларынын көлөмү, төлөм графиги, кредиттин валютасы, келишимдин мөөнөтү жана башка маанилүү жагдайлар көрсөтүлүш керек. Эгер каржы мекемеси бардык маалыматты ачык берип жатса, анда өзүңүздү дагы, банкты дагы алдабаңыз. Көп карыз алуучулар ири суммада кредит алганда кирешесин көп көрсөтүп ката кетиришет. Кээ бир займчылар өзүнүн кирешесин чоң көрсөтүп атат да. Бул жалган болсо дагычы. Мындай кылган нерсе туура эмес деп эсептейбиз. Анткени кийин эле өзү займчы кайра эле кыйналып калат. Анткени кийин мындай кыйынчылыктар кайра башка чоң, андан да чоң кыйынчылыктарга алып келе берет. Бул мындай эң мындай кеңири таркатылган катачылыктардын бири деп эсептейм да. Адатта кредиттик мекемелер финансылык кыйынчылыкка туш болгон кардарларын түшүнүүгө аракет кылат. Андыктан эгер сиздин кирешеңиздин көлөмү өзгөрүп, айлыгыңыз кыскарып же такыр эле ишсиз кала турган болсоңуз, аны банктан жашырбаңыз. Болбосо төлөнбөгөн кредит үчүн пени айып пул өсө берет. Андыктан аны кредиттик адиске дароо айтсаңыз, биргелешип бир жолун табасыңар. Кредит алып туруп, ал кредитти максатсыз колдонууда. Мисалы деп айталык, бизнести өнүктүрүү үчүн алган займчы башка бир керектөө үчүн, мисалы той пой өткөрүү үчүн бошон баарын жумшап салат да акчанын баарынчы. Бизнести өнүктүрүү үчүн акчаларын баарын жумшаса, кайра эле ошомча киреше болот да, может андан да көп болушу мүмкүн да. Америкалык акча менен берилген кредиттердин үстөк пайызы сомго караганда төмөнүрөөк болгондуктан көптөр доллар менен кредит алууга качырат. Бирок дүйнөлүк валюта рыногуна эч ким так даана прогноз бере албасын эскертүү керек. Андыктан кайсыл валюта менен киреше тапсаңыз, ошол валютада кредит алуу менен финансылык рыноктагы туруксуздуктун кесепеттеринен өзүңүздү коопсуздандыра аласыз.